Могу кара. Жол канча? 4 метр чыгабы? А, архитектор. 4 метр жол, 20 метр тосуп алган. Молодец. Рахмат, ажеке. Иә. Ооба. Төрт. Осынан уруксат, рахмат берди. Ай. Ана ортодон 24, ол жакта 24, бул жака эч курдурбай атат. Бүт тазалатып алды. Өрдүк кафелер да. Ооба. Тазалатып. Олар да калып калып турган. Алабыз, алабыз. А. Алабыз, баарын алабыз. Калбайт эч нерсе. Тетиги да калып калыптыр. Ооба, алабыз. Ушул жерден 24 кар алат баардыгы. Ооба, муягычы тазаланганбы? Тазаланган бул жак баардыгы. Ошол азыркы 20 метр көчөбүз бар, ошону архитектура менен УМС менен тактап алайлы дедик элек да. Так, эме, архитектор, азыркы жолду. Толкун Абсатарович. Толкун Абсатарович, азыркы 20 метр жолду. Кел тактагыла, макулбу? Кадастр. Сиз төртөөнү келип тактап, линиясын коюп бергиле да, бул тазалагыла. Моунданчы мына папоротниктен ошо дворец аркасы жагына жолдун бияк бетине бешти, бияк бетине аралатып бир 10 метрден кылып эккиле. Ооба. Кайсы жерде? Мына дворец эмен филармония арка жагына. Бияка жылдырып таштадык. Эмне көчөсү? Бурчуна. Ай. Ооба. Ооба. Кытып таштаганбыз. Так. Бул жакты баягы башы деген архитектор бар эле го. Сүйлөшүүлөр болду, Орунбек өзү келди. Дастан келип, бул бүт бул жакты башталды. Бул жакта бүтүрө турган болдук. Бул жакта единый код эмелерин бердик. Булар уже баштап кылышат. А бул жерде УВД проект менен баштады. Бул жак бир тротуар болот, ортосунун разделение, дагы бир тротуар болот. Ооба. Так. Сиз карап атасыз, а? Тезирээк. Жанагыдан ушул жак эксе болот, пальмадан. Түшүндүңүзбү? Пальмадан ушул жак эккиле. Тезирээк кыймылдагыла. Тезирээк, тезирээк. Все, значит, азыр биз олар бузулат, э? Молар бузулат. Мо гайын чекеси кетип, я. Мына линия менен болду. Ооба. Мо мененби? Мунаныкы да. Ушу бир бир Э. Салондары бар. Мына ал жактан. Же кечээ биз Рио гайга айттык го, бузабыз деп. Көрбайны. Ооба. Салбай эле турсун буяка. Я. Салбай эле турсун анда дейм. Эмнени? Зданиясын бул жака жылдырып алам. Жок, бул сүйлөштүк го, көчө турган болушту. Ачып берем деди. Мондан тетиктин ачып берем деди. Ошол да бул жак көчө ачып жаман болуп. Ай. Эртең биз заселение кылсак дагы бүт машинанын чыгып киргизип алат да. Ооба. Күнүнө аябай көп машина келет экен да. Оформление депчи. Ай. Жок, ачып берем деди. Көрүм деди. Азыр эме, архитектор. Тиги ГАИ менен сүйлөштүм, Аспекович мененчи. Ачып берем деди. Тар болуп атты да ушул. Эй, эмесин коюп бергиле, линиясын. Бар. Барбы? Да, коюп бергиле, уже эртең бузат уже. Макул деди. Сиз дагы бир айтып коесуз, а? Так, эми урматтуу жетекчилер, могу тар жагын өтөлү. Урматтуу жетекчилер, могу стела Өзбекстандан чыккандагы көрүнө турган биздин визитный карточкабыз. Ушул жерге чоң кылып туруп, чоң кылып, аябай бийик кылып бир кыргыздын жигитин калпакчан национальный костюму менен, бул бир жагынан өзбектин бир жигити национальный топусу менен, эмеси чапаны менен экөөнү кол алыштырып, достук деп жазып, сонун кылып жазып туруп, оформление кылып, мону айлана турган кылып коебуз. Постоянно айланып турат да. Буяктан Өзбекстандан келгендер да мода сразу кирип көрөт да, мына өзбек менен кыргыздын кучакташып турганын. Ушул жерде эл башчысы өзү. Ооба, сиз буяка туруң. Мына мен оң жагында турайын. Мына мынандай кылып, мына колду бериң, мына мынандай кылып туруп, мына мынандай кылып, бул киши топучан национальный эмесе, мен калпакчан эме менен, я улуттук кийим монтип турабыз дагы, могу «Достук» деп жазып, монтип айланып турат. Макулбу? Тет бакыт көрөбүз. Я ооба, эскини бир жака коебуз. Здравствуйте. Кандай, жакшысызбы? Тынч элеби? Акыбал жакшыбы, тынчпы? Аспекович бүгүн дем алышты, а линияда жүрөбү? Бир балдар менен байланышат. Архитекторлор тетиги линиясын коюп берет. Понедельниктен баштап аркы жакта заборуңа бузуп бергилечи. Аспекович билет, в курсе дела. Макулбу? Дастан, магазиниңди буздуңбу? Аябай жанталаштың, а? Аябай жанталаштың, бузбайм деп. Эми могул жерде казып коюлат. Түшүнүңөр, өтпөсүн бул жака дагычы. Так. Ошондо бияк бүттү. Так, могулар алынат, э? Могулар алынат. Да, полностью. Могу тетияга бурчка чейин алсын. Ошондо биз мына ГАИнин забору турат го. ГАИнин заборунан ар жака карап казып койгула, беши өтпөсүн машина, макулбу? Так, могуну алдырасыз, тетигин алдырасыз, тетигин алдырасыз. Эми мына жерди бир ойлонушубуз керек. Бак. Ооба. Ушул жерде ойлонушубуз керек. Ушунча жыл байкуш стоянка болуп турду. Эми татынакай кылып, бак кылып коелу, көргөндө бир кубансын. Тезирээк кыймылдаңыз, пожалуйста. Тезирээк. Тезирээк. Бул бизге өтөт жакында. Мэрияга өтөт. Олар эгип койдуңуз, а? Тамыры менен эгилдиби, эмеси менен? Же жанагындай гол эгилдиби? Өзбекстан келди түбү менен. Түбү менен. Так, могунда тоскула деп эдим белем. Я. Могун тоскула деп айтпадым белем. Могун тоскула деп айтпадым белем, эме. Тогластарыш. Ооба, могуларын алдырылады. Алдырдык да. Ооба. Тенерлерчи. Могу машинесин алдырсын, тетигин. Алдырып туруп, мына ход нар жагынан бар. Нар жагынан. Могун тетиги эмеге жанагы блокторду коюп койгула. Макулбу? Ачпасын. Биздин территорияга кирбесин, мэриянын территориясына. Ушул жердичи көчөттөр бар. Сонун кылып мына бир жагыначы, бир жагына көчөдөн буяктар көчөдөгүлөр көрсүн, пальма эгип сал. Бир 10 түп пальма эк, калганы муну катар эки катар аралаштырып эгип салгыла, бак болуп калсын. Суу бар улум, акырын коюп коесуң, болду. Суу анын болуп, бак болуп турсун. Келгенде бул да биздин визиттик карточкабыз болот. О, мына кара, кандай сонун болуп калды. Карачы мына. А? Мына жака өтүп алсак болобу? Эми суу коюш керек буяка, суу, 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 суу. Ооба, суу. Курап калбасын. Бул түгү менен эгилди, а? Кандай сонун болуп калды. Мына кара. Болот, жасаса болот. Эрк керек да, эрк. Желание керек. Президент өзү айтты го. Колду түрүп иштегиле деди го. Билекти түрүнүп алып иштеш керек, болду, порядок болот. Забору кече бүттү. Эй, Бир менен астын кирсек болот. Ооба. Эй. Так, берлер акталды, краскаланды. Так. Тетиги решетка эмне калып калды? Ашма. Так. Тетиги решетка, я. Ошону жаш балдар барбы? Бала батыраак. Жаш, Алып коелу бер. жашыраак ким? Биз алып коебуз. Көтөр, нар жака алгыла, нар жака. Дагы экөөң баргыла. Эй, болду. Так, зеленый зона. Катуураак беришиңиз бүгүн, а? Тет жака. Дагы экөөң бар. Санек. Олар алынып атыптыр, а? Так, бул кайрынча до конца алынабы? Я. Бул жерден болчу да. Ооба. Бул жерден. 24. Только бунун заборунун бияктан болбойт эми эшикчи. Эки бок ойноо кылабыз. Ооба. Бияна же бияна. Ооба. Бияка жол жагынан эметпесин. Могуну силер занимались. Да, ограждение. Качан бүтөсүңөр? Жок, бүттү. Жок, кана бүткөн? До конца. До конца. Бүтүрүп койгула. Эме чалдыңарбы, Жаныбек Токоевичке? Жаныбек Токоевичке чалың. Келет. А, келет да. Мына чирген үстүнө жазып салып атат да. Анан эртең 2 карыш жерге эме эгилип калып атат көчөттөр. Ошон үчүн азыр шашпай эле бир астын кыра берип, анан тактап салыш керек. Мейли, жарым ковш, а? Мейли. Хорошо. Салам алейкум. Туугандар, кандай? Саламатсыздарбы? Салам алейкум. Аллахым калдасын. Ата, кандайсыз? Рахмат, рахмат. Кандайсыз? Аябай суксанам силерге. Сыйлык санабай. Рахмат. Так, могу жылат, а? А. Ооба. Сууну тезирээк, сууну. А. Ооба. Жок, лотогун сразу коюш керек да. Алың, эй, ажаба, алың машинаны. Жанагы кечээ эмеге койдук го, Ноорузга. Ошону алып келип коюп турбайлы, пока убактылуу. Баары эле турат да, бекер эле ал, туурабы? Бордюрлар. Норуза ойнар го. Кош. Бала чака тынчпы? Иштер жакшыбы? Эки тапшырма сизге. Биринчи тапшырма: решетка до конца бүтпөй калыптыр. Бир. Мына биринчи здание көчпөй калыптыр. Эки. Анан могул жактагы зеленый зона болуп калыптыр. Үч. Түшүндүңүз, бүтүрүңүз. Так. Азырчы жана кечээ Ноорузда тостук го. Ооба, блок постар. Блокторду. Ошолор эми бир жыл турат ал жердечи. Эч кереги жок. Бекер иштесин. Эме менен УГД менен бирге макулдашып туруп, лотоктун ордун калтыргыла да, мындай кылып тосуп койгула. Биякта эме кара, уже баса башташты эмелерчи. Мындай тосуп койгула. Макулбу? Азамат, кургабасын могулар, кургабасын, көзүң ачкын, түшүндүңбү? Көзүңдү ачкын. Мынау 215 доллар, мынау 6000ден алдык бир тубарчаны. Сага Кудай кааласа техникаларды берем дагы. Суу куюпсуң, а? А. Газон эгесиңби? Газон сээп койгон, түшүндүңбү? Эми азыр моягына катуураак иштейсең бул жагыначы. Я. Касымбек көчөсүндө. Ооба. Тиги ХБКнын домдоруна чейин алып барышыбыз керек да, эмичи расширение кылып. Ошону азыр мына базарды жылдырасыңар, азыр мен тапшырма берем балдарга. Мына. Азыр Сөнбек Калманович, азыр мына суурдан баштап до конца этекчен тазалашыбыз керек. Ооба. Мону до конца кетиш керек. Так. Сиз, Толкун Абсатарович, сиз. Так. Жаныбек Токоевич, сиз, архитектор сиз, кадастр. Кадастр сиз. Орунбек. Чогуу мону до конца. Эме тиги Замирбек башчыга айтабыз. Отдел ким бар? Курстан. Курстан бар, мына жакта тур, болду тур. Түшүндүңүз, э? Мону. Могу кадамдаңыз канча экен, архитектор? Могу бурчка чейин. Мына биздики полный алдырып койсок болот. А, Мына биздики. а биздики? Ооба, жыгачты саттырбай эле берип полный А, биздин жерби? Все болду, вообще маселе жок экен анда. Бергенбиз. Эскертилген бардык. Все болду. Жана Токоевич, бүгүн алгыла. Түшүндүңөрбү? Бүгүн алып Жок. Биздикиби? Все болду, алгыла. Бүгүн алды, тазалага, түшүндүңүзбү? Жолду ачабыз. Бүгүн эме Дастан. Так, эме Толкун Абсатарович. Могун бир решеткаларын кыркып алып бүгүн ачкыла, макулбу? Нар жака чейин эметебиз. Могуну алгыла. Ооба, кийин азыр мынаны тазалап алайлы. Могу жерчи? Мында ушу тегиз кетет баягы. Жок, могуну айтам. А бул иши үлүштөр. Могуну расширение болот да, я. Түшүрүп салышкан да. Сностор жазып койгон, зона спор калганбыз. Ол жакта да чызып койгонбуз ошону. Все, болду. Значит, эмесин коюп бергиле дагы, бул жерде сразу эмете бергиле. Ооба, расширение болот да, жолчу. Биз өткөн иштегенбиз, архитектура берген проектсин, кадастр, баардык институттардын баарын госаксын отургузуп бергенбиз. Все, болду. Анда сиз отуруп бергиле, казыктарын каккыла. Так, эме, жеке. Могул жер расширение болот да. Ооба. Тетиге чейин расширение болот, ишти баштай берсек болот. Бир компанияга берип, могу тегиздеп, эмесин коюп бергиле, зеленый зонасын коюп бергиле, архитектор. Зеленый зонасын коюп бергиле, балдар бак тигип баштай берсин. Ошо наркы магазинден баштап тиге керек да. Ооба. Көчөттөрүбүз бар. Ооба, көчөттөрүбүз бар как раз. Ооба, жылдырабыз, полный жылат. Ооба, полный жылат. Мына булар туура эмес, мен кылган, биз жылдырдык элекпиз, а жылдырат экенбиз анда. 30 жылда. Ошо көчөдөн өлчөп келгенбиз, ооба. Мынадан, ана ошол. Чыздык го ошо. Ошо сиз Я, турган мына ошол жерден кетет. Все, болду. Баардыгы нары жакта да ошондой да. Прямойдон өткөндөн кийин да ошондой кеткен. Ушундай кеткен. Ошондо могу туура эле кала берет бул, э? Бул эмне, магазинби? Жок, темир сатат. Булар баары жылат дедик го. Темир нарак көчөт дедик го. Башка жер жолдун боюнда болбойт. Булар баардыгы турак жай экен. Максат кубаттылар. Келип эле өзү калгандар турак жай. А, турак жай экен. Анда жабыш керек анда. Үй салыш керек да. Ооба. Наркы айылдардын продолжениясы. А, все. Так, эме. Көргөн. А, земе үй салсын анда. Все, так, эметкиле. Жаныбек Токоевич. Бул жер бузулду. Так, мына турак жай экен. Үй салышсын. Түшүндүңүзбү? Могундагы эметпесин, үй салсын ордуна. Үй салсын, эме салсын, зачем? Түшүндүңүзбү? Мына жактан да, шеф, мына жактан, мына жактан. Жолдор мына чоң жолдор эмес. Всё. Үйлөр үйгө кире турган жол. Болду, чызып бериңиз. Архитектор, ошондойбу? Турак жайбы? Все, турак жай салсын. Үй салдырабыз. Ооба, турак жай салсын. Мен тезирээк тоссын, э? Всё. Ооба. Ооба, бузулат да, ооба, бузулат да. Жок, бузсун. Буздургула. А каяка барат анан? Жол расширение болуш керек да. Эгерчи бул керек болсо, нары жагыраак жылып туруп стоянканы бизге койбош керек да. Чыйып коюптур, өчүрүп коюптур, э? Канча жылган, я? Ушуну кырынан эле кылбайлы, мынаны кырынан эле. Ооба. Текшербаз, урукчунда көрсөткөндө бизге мынандай чызып берген, мына бузуп атабыз. Анан буну калтырышкан. Бул пристройкага неме снос кылышкан. А так тумарды калтырдыңар эле. Жок, ачык эле туурасын айтсаңар, жок, калтырдыңар буну. Замирге Босактын мына жер шунун үстүндө турат мына жерде. Ооба да. Чызып берип көрсөтүп бердим го. Шунун үстүндө турат. Все, андачы балдар, могул жерде квадрат эсептеп арендага отургузуп койгула. Түшүндүңүзбү? Эгер аренда төлөбөйм десе, мына тосуп койгула, нар жагынан өзү жагынан кирсин. Мына канча 100 квадрат чыгабы? Бу арендага отургузгула. Либо аркараак жылдырсын дагы 20 метр парковкасын өзүнүн жайын, өз местосуна кылсын. Туурабы? Төлөбөсө. Төлөбөсө. Так, могуну жылдырбапсыз. Я, Бул жылдырабыз мунучу, бул неме эле, легкий конструкциячы. А, жылат, а? Ооба. А. Бул эң проблема азыр камбаратага. Жанындыки мынау камбаратачы. Ошого барып такылат. Бирок өткөндө келсем, ичинен бузуп атабыз деди, бирок ичинде Эч кандай проблема бузат. Эч кандай проблема болбойт. Жайлы Атамбаевпи? Бузат. А эмне, ал ашыкчабы? Элдин ашыкча жери барбы анын? Айтың, элден ашыкча жер болсо, ашыкча жер бар экен деп. Эч кандай эме. Я. Бул жер бузулду, бул жерден. А. Могучу. Могу албаптыр, көрдүңүзбү мына? Могу алындыбы? Бир немеси алынат. Я. Бир пролету. Ооба. Кеткен. Ооба. Могуну албай бир пролет. Алат азыр мына пролеттан кеткен. Ооба. Күн башын көрсөтүп. Так, архитектор, мага канча алыш керек? Ассаламу алейкум. Ажеке, ассаламу алейкум. Ажеке, ассаламу алейкум. Жакшы, кайсы тумбадан? Тумбадан мына турат го анау. А, мына тумба. Пескоблок, ошол жерге. Все, алсын. Ажеке, сиздердикиби? Кичпейдик алып коюңуздар, жол расширение болот. Тынч элеби, бала чака тынчпы? Кыйналбай атасыздарбы орозодо? Баары ишке ийгилик. Бирок келечекте бул жерден жылыш керек болот, ажеке. Ооба, келечекте жылыш керек болот. Бул жер баардыгы турак жай. Где-то канча жыл? Эми азыр көрөбүз. Ооба, азыр көрөбүз. Ооба, азыр айтабыз. Бул өзү турак жай да, анан мына жол кеңейген сайын машина көбөйүп атат, көрүп атасыз го. Бул жерде пробка, тыгын создавать этип атат. Ажеке, түшүндүк. Болду, рахмат, ажеке. Рахмат, ажеке, рахмат. Мына булар даяр экен, балдар, көрдүңүзбү? Жаныбек Токоевич. Булар даяр, булар бузуп атышат. Ооба, даяр экен бул. Булар бузушту баштады. Азыр мына ушуну буздурсак эле экөө тең ошентип заправкадагы камбарак. Все. А, Ошол жерден. Все, так. Все, болду, эметкиле. Так, Кетет мынау. ооба. А мынау стордордо турат. Так, эмени РЭСке уже предписание бир ай болуп калды, да? Бир айдан өтүп калды. Бир айдан өтүп калды. Бүгүн келип светин өчүргүлө. Ай, тапшырманы бергиле. Так, эме Толкун Абсатарович, балдарга тапшырма бериң, бүгүн дагы эметкиле, предупреждение бергиле, болбосо келип бузгула. Безин жок. Ооба. Безин жок экен. Түшүндүңүзбү? Жаныбек Токоевич, бүгүн бузгула келип. Бул иштебейт экен го. Токтотконбуз да. А, Токтотконбуз го. а. Ошол бузуп, анан ичинен бөлүп бузуп келет алып деп. Кана бузганы? Материалдарын алып кеткен. Жа бузбаптыр. Буз эле экен да, бузгула. Так, канча жылыш керек? О, зданиянын столунан канча, 6 метрби? 5 метр. 5 метр, все. Мына турат го чызылып. Мына турат го чызылып, мына. Мына коюп берип тур го. Эй, мына. Кой берди, бир шап берди, мына болду да. Келип айтсак, архитектура өзү кыйналган, жасап берген. Архитектураны чакырылып атат. Архитектуранын бирөө өкүлү Шоу келгиле. турсун. Все, архитектор келет, эме келет. Так, эмени алып алгыла. Замирбек Байышевич алып алгыла, вице-мэрди. Бөлүм башчы кана каякта жүрөт? А, бөлүм башчы алып алгыла. Чоо келгиле, макул. Келип бузгула. Мооларчы, такталарчы, жыгачтарчы. Муну көчүргүлө. Ооба. Мына мындай экен, а мына. Мына. Булар жумда анан башташты, бирок тактанын. Ооба, алып чыккыла деңиз, алып чыккыла. Булар буздуруп атасыз, а? Булар баштап. А, кайсы жерге чейин? Тетиги зданиянын бурчуна чейин да? Бурчтун акын эмеси булар. О, үй чыгып турабы анда? Үйдү азыр аятышат архитектураларчы. Я, Булар неме үйчү. берип коюшкан экен. Мына жактан эми арага жылат да. Так, моуну алгыла. А. Сатуу бөлүмү бурчу. Алгыла, алдыргыла. Моуну эме, Орунбек. Орунбек. Орунбек, моосун алып койгула. Алдыр моосун, наракы алып кой. Таштаган эмес. Так, могу жылбап тур го забор. Бул жылат бул. Качан жылат? Немелерин алып алайын деп атат. Качан? Бир ай болду го. Я, Тез эле аласыз. Өтүп алабы ушул жака. Мына жылыш керек болчу го мына. Эмне үчүн жылган жок? Я. Кара, даже кыймылдабаптыр. Все, бузгула бүгүн. Эме, Толкун Абсатаевич, балдарды салгыла. Дастан. Алдырабыз. Алдыргыла моуну. Балдарды салып келип бузуп алгыла. Кара, мына решетка тосуп өткөндө айткам мен, Жаныбек Токоевич. Ушу бир ай болду айтканыбызгачы, кыймылдабай атат. Алып кел, салгыла балдарды. Канча метр кириш керек? Барбы? А? А? 6. 6 метр көрдүңүз, тетигинен турат мынакей, линия застройки. Мына өчүрүп коюптур уже, көрдүңүз снос дегенди. Так, архитектор, канча метр кириш керек болчу? 6 метрби? Жазганбыз да, снос деп жазып кеткенбиз да. О, өлчөп жазып кеткенбиз. Ал жерди ачып коеюн депчи. Все, бүгүн алгыла. Так, Толкун Абсатарович. Чогойттук го. Балдарды эметкиле, бүгүн сиз келиңиз, кадастр келсин, участковый чакырып койгула, бузуп алгыла бүгүн. Монду албаптыр. Алдыңыз. Мына көрдүңүзбү, мына порядок болуп калыптыр. Машина кирбей калды. Ооба. Мына жагында шлагбаум коюш. Мону алдыбы? Бузуп атышат. Ha, бузуп алсын, магазин кылсын, же бирдеме кылсын. Все. Мына порядок болуп калды. А то троллейбустар өздөрү кире албайт болчу да бул жергечи. Мынакей шаардык муниципалдык автоунаа ишканасынын бөлүштүрүү түйүнү. Мына эми окшошуптур. Ушуну жазса болот беле мурда? Болот болчу. Так, могулар да алынбаптыр, мынакей өткөндө эле тапшырма бердим эле сизге, алам дедиңиз эле. Ичинен алып кетти. Мына бак көрчү. А, Ат ичинде кирип бир нерсе уктап кетет анан мына депчи. Жок, алсын, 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 хватит. Мына фундаментти куюп койчу. Кана? Булар ностор мененчи. А, уже куюп атыптыр, а? Баштап койду. А, А то уруулар кирет экен деп временно. Ууру жок азыр. Кайсы ууру? Ууру жок азыр. Кечээ бир больницанын алты койду эле кирип телефондорун. Эч нерсе болбойт. Жок, кара, эчтеме иш жок. Да, бузгула. Алгыла, бузуп алгыла. Все. Мына кара, эч нерсе кылбаптыр. Бул Я. Бул ону олду күтүп атат. Бирдеге кеткиле деп атам. Ооба. Зигзаг болуп калбасын. Жок, бузсун. Бүгүн бузуп алгыла, полный. Эме. Толкун Абсатарович. Толкун. Абсатарович. Олар полный бузгула бүгүн, түшүндүңбү? Мына биздин жетинчи поликлиника. Ага, бул жылды бул. Бунун немесин өзү зданиясына карап. Буну алдырышыңыз керек да. Булар эми бизден суранып алып берди. Ооба, алып бериңиз. Бул жак порядок эле, а? Ооба, жылдык да. Ооба. Эки жагынан бүтүрүп койду. Нар жагынан бүтүрдү кечээ. Али блоктор полный алып. Ооба. 25 блок коюшту. А, Алдырыпты. Так. Боло балдар. Так, Кудай кааласа, орозонун бүтүшүнө аз калды. Анан уже сууду ичип алып бирөөрө чуркап. Так, урматтуу жетекчилер, бүгүнкү ушу менен рейдибиз аяктады. Бүгүн саат 12ге чейин, ой, саат 2ге чейин, пешинге чейин иштейбиз. Пешинден кийин пешинди окуп, дем алыш. Азыркы коюлган тапшырмалар боюнча полностью предписание бергиле. Предписание берилген жана бир ай мурда берилген тапшырмалар боюнча могу Кыргызстан заправка боюнча, жанагы Жайыл Атамбаевдин кафеси боюнча, могу заборлор боюнча уже ишти баштасаңар боло берет. Булар уже бир ай болду. Сиз катуураак көзөмөлгө алыңыз. Так, бактар боюнча Сомек Алмазович, өзүңүз көзөмөлгө алыңыз. Азамат менен Зеленстрой менен архитектор. Сиз дагы ооба. Зелен зонаны чыгып бересиз. Зелен зонаны сиз берсеңиз, балдар ишти баштай берсин. Так, Жамбаевич, сиз менен тоже жана коюлган тапшырмалар боюнча архитектор менен кадастр менен чогуу иштегиле. Жанагы козыректор боюнча бүт баарын. Ал жерде эч предписание кереги жок, алар чыгып кеткен да, туурабы? Ал жерге сразу барып бузуп карай бергиле, макулбу? Так. Нурбек Сүйүнбаев, сиз бүгүн менен понедельниктен баштап, Кудай кааласа, уже жумушка киришебиз. Жана коюлган үч тапшырма боюнча азыр барып көрөбүз. Абдувалиевич, сиздин командаңыз боюнча маптар менен чогуу иштейсиз, а? Могу Жаныбек Токоевич менен Жылдыз Жаанбаевич менен чогуу биргеликте иштейсиңер. Калган службалар баардыгы газка жанагылар боюнча иштейсиз, макулбу? Жана чыгып кеткен объекттер боюнча. Могу круговойдон баштап, Манастын круговойунан баштап, могу азыр мына капитал курулуш деп турабы, ушул жерге чейин полностью зеленый зона болуп келет, бир полоса кошулат. Макулбу? Ошону түшүндүрүп айткыла. Так, оборона, сиз жанагы жерге алып барып, понедельниктен баштап жамгыр деп атат. Жапалакты силе алып кетпесин. Бүгүн бүтүрүп, тапшы эметесиңер, видео отчет таштайсыз. Кана, ажеке, бата бериңиз. Момин ыйык орозо айында жасаган эмгектерибиздин сообу элибизге тиеп шаарыбыз өнүгө берсин, алтын башыбыз аман болсун, ас жыла берели. Амин. Аллах. Все, болду.